Super Info'nun жаңы санында. Студент кезде кафеде идиш жууп жан баккан Роза Шакирова азыркы тактуулукту элестете алды беле. Ырчы терең каткан сырларын ашты. Ошонтип идиш жууп күнүнө 100 сом тапчумун. Ошондой болсо да хозяйка кичине жакпай калсыз да. Ачкарын суу ичи. Чын эле пайдалуубу же мифпи? Бишкекте 26 жаштагы айым күйөөсүн өлтүрүп, денесин жиликтеп, ар кайсы таштанды челектерге таштап салган деп шектелип кармалды. Санта Барбара сериалынын жылдызы Лен Дэвис. Сунуш түсү кыргыз тасмаларына тартылууга даярмын дейт. Гезитти сык кесимде окуп, ырахат алыңыз.